Сүйүнчү, сүйүнчү, урматтуу аламан улак сүйүүчүлөр! Сиздерди 2025-жыл 3-4 декабрь күнү өтө турган 2 күндүк аламан улакка чакырабыз. Улактын башкы максаты — элден бата алуу жана аш берүү. Каримкул ажы атабыз баш болуп жана уулу Абдыкаар балбан уулдарына сүннөт той берип, 2 күндүк улакка чакырат. Келечекте балбан боло турган Абдыкаар балбандын уулдары Абдухалид, Абдыхалык, Муслим, Юсуптардын сүннөт тоюна конок болуп кетишиңиздерди суранабыз. Жана ошондой эле аламан улакка коюлган чоң соорундар: 5000 сомдон беш жолу, 10 000 сомдон беш жолу, 10 серке, 10 кой, беш тай жана баш байге бир төө. Ал эми 4-декабрга коюла турган соорундар: 5000 сомдон беш жолу, 10 000 сомдон беш жолу, 10 серке, 10 кой, 10 тай жана баш байге тогуз кара. Тогуз карада эмнелер бар? Бир тай, бир торпок, эки кой, үч серке жана кир жуугуч машина. Ал эми электро ысыткычтар. Аламан улак Ноокат району, Көк Бел айылында өтөт. Келгиле, туулгандар, аламан улакка той ээлерине бата берели.